Кара Суу районуна караштуу Датка айылында балдар бакча ачылып, жергиликтүү тургундардын кубанычында чек жок. Буга чейин балдарын бакчага киргизүү үчүн кезекке туруп, кезеги келбей, жайгаштыра албай жүргөн ата энелер үчүн жакшы шарт түзүлдү. Биздин айылыбызда бакча жок эле, мынантип бакча ачып атат. Биз абдан сүйүнүп атабыз, балдарыбызды өзүбүздүн айылыбызда бакча болуп калганга. Ушул бакча өнүгүп, өсүп кетсин. Айыл элинде балдар бакчалары тартыш болуп, бакчага барбай калган балдар көп. Ошол себептен керемет балдар бакчасын ачуу максаты ишке ашып, бүгүн мынтип салтанаттуу түрдө элге берилип жатат. Мамлекеттик акселерация программасынын алкагында ДКР аялдардын мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү жана туруктуу ишкердүүлүккө шарт түзүү долбоорунун колдоосу менен биз ушундай керемет балдар бакчасын ачып жатабыз. Эми буюрса, дагы суроо талап көбөйсө, чоңойтобуз деген үмүттөрүбүз бар. АКШнын эл аралык өнүктүрүү агенттиги USAID жана Ага Хан фондунун каржылоосу менен VK аялдардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү аркылуу туруктуу ишкердүүлүккө шарт түзүү долбоорунун алкагында 50 аял атайын окуулардан өтүп, 16 катышуучу 3000 доллардын тегерегинде кайтарымсыз грант утуп алышкан. Назира айым да дал ушул жеңүүчүлөрдүн бири болуп, ишин алгачкылардан болуп баштап жатат. Керемет балдар бакчасы ачылып, баарыбыз кубанычтабыз. Биз атайын ушул ачылышка келдик эле, көрүп аябай кубандык. Балдар үчүн толук шарттар түзүлүп, азыркы заманбап балдарыбыздын тарбия алышына чоң шарттар түзүлүптүр, эң сонун. Бүгүнкү күндө Кара Суу районуна бала бакчага тартылгандардын саны жалпысынан 16 900гө жетсе, электрондук кезекке тургандардын саны 6000ге жакын. Алдыда дагы бөбөктөрдү убагында бакчага жайгаштыруу иштери алгылыктуу жүрүп жатат. Эми мына бүгүнкү ачыла турган балдар бакча бул өкмөттүк акселератор программасынын алкагында ачылып атат. Өкмөттүк акселератор программасынын максаты, негизги максаты эле, биринчиден, ушул мектепке чейинки билим берүү, мектепке чейинки ушул балдарды бакчага тартуу, экинчиден, ушул жеке ишкерлерди колдоо боюнча болуп атат. Ошон үчүн мына бул жерде бул бүгүнкү ачылып аткан керемет балдар бакчасы ошол акселератор программасынын алкагында ачылып атат. Бул жерде бул керемет балдар бакчасы акселератор программасындагы ушул облустта десем дагы болот, ушул биздин районубузда биринчи жолу алгачкы карлыгачтардан болуп ачылып атат. Керемет балдар бакчасы окуу куралдары жана башка ар кандай керектүү жабдыктары менен жабдылып, толугу менен ишке берилди. Бакча негизинен 100 балага ылайыкташкан болсо, учурда 30га жакын бөбөктөр кабыл алынды.